Ким Аллахтан кечирим сураса, Аллах аны кечирет. Ким Аллахка тооба келтирген болсо, Аллах анын тообосун кабыл кылат. Ким Аллахтан жардам сураса, Аллах ага жардам берет. Ким Аллахтан калкан сураган болсо, Аллах аны калкалайт. Ким Аллахтан дуа тилеп дуа кыла турган болсо, Аллах анын дуасын кабыл кылат. Аллах чын ыклас менен кылынган жакшы иштерди кабыл кылат жана ал үчүн сыйлыктарын берет. Ким туура жолдо жүрүүгө умтулуп, ал тууралуу Аллахтан суранса, Аллах аны туура жолдо кылат. Ким Аллахка таянган болсо, Аллах ага жетиштүү.